Так, ассалам алейкум, биздин YouTube көрүүчүлөр. Бүгүн бир жакшы өспүрүм чыгып калды, туугандар. Баткен областы, Кызыл-Кыя шаары, совхоздо турат, туугандар. Таза линиясы бар, ушундай линия издегендер үчүн бир жакшы өспүрүм бужон экен. Ээсинин айтымы боюнча бужон дейт, туугандар. Тавросу дагы бар экен бул тайдынчы. Мына бул жагда доллардын тавросу бар экен, мынакей. Тавросу менен келген экен. Ушундай таза бужон өспүрүм издегендер үчүн ушул Кызыл-Кыя шаарынан чыгып калды, туугандар. Келип көрүп, байланышып алсаңыздар болот. Тайды, аке, бир жетелеңчи алдыга, аркага, алдыга бир бастырыңчы. Мынакей, туугандар. Жашы, туугандар, полторашка экен. Ушул ээси өзүң маалыматты бере бер дегендигине байланыштуу өзүм маалыматты берип атам. Жашы полторашка экен. Мынакей, туугандар, кабак кашык келишкен бир полторашка бужон тай чыгып калды. Чы. Бул миндиңиздерби, минбедиңиздерби, аке? Жок, азо. Азо, а? Азо. Путу, колу, жеп ичиши жакшы, а? Кол таза. Таза, тууган. Жооп бересиз, э? А? Мына көкүрөктүү келген, туугандар. Бою 1.50 плюс экен, туугандар. 1.50 деп берели, мынакей. Кабак каштары келген таза бужон. Бул бужондор негизи өтө күлүк келет, резвый келет дешет эми. Улака да жакшы эме кылат. Мына туяктары да өтө чоң, тик туяктан экен, туугандар. Мына кол бала үйдөн ошол. Муну канча жылдан бери карап атасыз? Муну мени күздө алгам. Күздө, а? А, мына кичине кулун эле деп. Тиштерин бир ачып койсоңуз болобу? Ачтыра. Эй, Ачтырбайт окшойт, э? Мына, туугандар, кулун тиштери турат экен дагы. Мынакей. Болду, болот. Болду, болот. Мына, туугандар, жашы полторашка, бою 1.50 экен, туугандар. Акчасыны 150 миң сом деп кеми бар дедиңиз, э? А? Акчасы 150 миң сом кеми бар экен, туугандар. Ушу акен номерин калтырам, байланышып алсаңыздар болот. Номерди айтың. 56 56 74 75 88. 56 менен 74 75 88. 75 88 номерге кайрылсаңыздар. Ушул атыңыз ким эле? Кудайберди. Кудайберди акабыз связьда болот, туугандар. Келип көрүп алсаңыздар болот. Ушундай.